Бетимде аябай көйгөй бар эле, кызарат эле, аябай кыпкызыл болуп кызарып, анан кийин ысыйт эле, ушунчалык ысып. Мен көп эле кремдерди колдонуп көрдүм, ар түрлүү кремдерди коюп көрдүм, корейский жакшы кремдерден коюп көрдүм. Сөзүнүн ачыгы, кээде Супрастин да ичип көрдүм, Синафлан жасап көрдүм. Ушунчалык кызарып, жүдөп кеттим да эң акырында. Анан мен Инстаграмдан Сагынбаеванын кремдерин, SPF терин көрүп калып, мен заказ берип алып, куперозго каршы крем алдым, нежный крем алдым, SPF тарттым. Ушул үчөөнү сүйкөнүп баштагандан кийин 3 күндөн кийин мага чындап эле жардам берип баштады. Ушунчалык тынчтанып калдым, бетим да тынч болуп калды, мага аябай жага баштады. Мен аябай ыраазы болуп, сүйүнүп колдонуп баштадым. Анан ар дайым ошо Инстаграмдан ошо чыгарган баардык кремдеримди аябай коюп, ушунчалык түшүнүктүү, жеткиликтүү кылып консультация бересиңер, мен аябай сүйүнөм. Дагы, кудай буюрса, алганга аракет кылып атам. Кыздарга да рахмат, ошо иштеп аткан кыздарга дагы ушунчалык жакшы консультация берип, кандай колдонушун да айтып берип атты. Кыздарга да ыраазымын. Айнура айым, кыздарга мен өзүм жеке каалоом силерге ден соолук, тынчтык, бакыт, бейпилдик каалайт элем силерге, ишиңерге чоң ийгиликтерди каалайм. Ушундай айымдардын көйгөйлөрүнө жардам берип атасыңар, ошолордун ыраазычылыктарын алып жүрө бериңиздер. Кудайым өмүрүңөргө өмүр берсин, көп жашаңыздар. Чоң рахмат, дагы бир жолу чоң рахмат айтам сиздерге. Кремдериңер аябай жагат мага, сүйүнүп колдонуп жатам. Дагы деле сүйүнүч бар өзүмдө, кете элек. Сүйүнүп, ар бир айымдын бети жакшы, эч көйгөйү жок болсо, маанайлары да жакшы болот да айымдардын. Ошо айымдарга да айтат элем, сүйүнүп колдонгула, алгыла дейт элем кремдеринен.